Евро ЛТД. Доллар 82 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 38 тыйын. Кечки курстар ушундай 19:00гө карата. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 3 июль 2022 жыл, күнгө жекшемби, кечки курстар менен тааныштырабыз. Каналга лайк басып, момунтип катталып, коңгуроочону басып койсоңуз, ошондо биринчилерден болуп курс валютты көрүп турасыз. Брент акча алмаштыруу жай. Доллар сатып алуу 82 сом 50 тыйын, евро 86 сом 60 тыйын, рубль 1 386. Интер иштебей жатат, Престиж. 82.30 доллар, евро 86 сом 70 тыйын, рубль 1 380. Престиж. Ихсан. Доллар сатып алуу 82 сом 50 тыйын, евро 86 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 36 тыйын. МИК KG 82 сом 50 тыйын доллар, рубль 1 382. Лидер акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Түнкү курсту күтүңүздөр.